Салам достор, силер менен Smart Китай. Ошондой эле достор, бүгүнкү күндө мен циркка барган болчумун. Ал циркта мен фокусниктерди көрдүм. Ал фокусниктер мага 3 фокус көргөздү. Ал фокусту көргөндөн кийин мен бир аз ойлонуп калдым. Ал фокусту кантип жасайт деп. Жана ал фокустун табышмагын мен таптым. Секретин силерге азыр үйрөтөм. Анда эмесе кеттик. Достор, бул фокусту кайталаш оңой эле жана кызыктуу фокус. Ал фокусту кайталаш үчүн бизге бир ручка жана бир кыймыл керек. Ал кыймылды аткарыш үчүн бизге фокустун арт жагына карашыбыз керек. Ошондо бул ручканы бул колубузга катып коюшубуз керек. Ал ручканы катыш үчүн, тез катыш үчүн ручканын бул бетин нары көздөй түртөбүз. А бул бетин болсо өзүбүзгө тартабыз. Ошондо бул тез жана пружина сыяктуу болуп тез катылып калат. Бул жай кыймылда көрсөткөндө мына өзү көргөндөй эле мындай болуп катылат. Жана бул тез кылганда өзү көргөндөй эле ушундай болуп тез катылып калат. Бул жана адамга көрсөтүп жатканда бул кыймылды ар дайым кыймылдатып турушубуз керек. Ошондо бул жакка катканыбыз адамга көрүнбөй калат. Ошондой эле достор, бул фокус оңой эле жана буну мектептен достордун арасына кылсалар болот. Бул ручка менен болот жана оңой эле кызыктуу фокус. Анда эмесе башка фокусту көргөнгө кеттик. Мына достор, өзүрө көргөндөй эле кызыктуу фокус көрдүк. Ал фокусту кайталаш үчүн бизге бир шакек жана бир канцелярский резинка керек. Ал фокусту кайталаш үчүн биз биринчи бул резинканы чоюп, эки колубуз менен кармайбыз. Мына мен кандай кармасам, силер да ошондой кылып кармагыла. Жана кармагандан кийин бир шакекти болсо резинканын ичине салабыз. Өзү көргөндөй эле салдык. Салгандан кийин бул резинканы шакек менен чогуу кошуп кармап алабыз. Мына өзү көргөндөй эле бул шакек резинканын ичинде тургандай болуп калат. Адамга ошондой көрүнөт. Жана адамды дагы ишендириш үчүн биз шакекти ары бери жылдырабыз. Жана чоюп көргөзөбүз. Мына ичинде турат деп. Ал адам ош бетер ишенип калгандан кийин биз бул резинканы чоюп, резинканы акырын кой беребиз. Мына өзү көргөндөй эле бул шакек резинкадан чыгып кеткендей болот. Жана бул фокус абдан кызыктуу, бирок жөнөкөй. Досторуңарды таң калтырсаңар болот, мектепке жана досторго көргөзүп таң калтырсаңар болот. Анда эмесе башка фокуска кеттик. Мына достор, өзүрө көргөндөй эле кызыктуу фокус көрдүк. Ал фокусту дагы кайталайбыз. Ал фокусту кайталаш үчүн бизге тыйын же шакек керек. Бул фокусту артынан караганда, мына өзү көргөндөй эле артынан караганда адамдарга бул тыйынды же шакекти көрсөтөбүз. Мына деп көрсөткөн кезде бул колубуз менен тыйынды же шакекти албыш болобуз, бирок албайбыз. Жана адамдар бул колго көп көңүл буруп калышат, кызыгып, бул колго түшүп калган шакекти болсо чөнтөгүбүзгө акырын салып коебуз. Ошол кезде чөнтөккө тыйынды же шакекти салып жатканда колубузду акырын чөнтөккө алып барып салышыбыз керек. Тез салсак адамдар байкап калышат. Ошол кезде бул колубузду ачабыз, салгандан кийин өзү көргөндөй эле жок дейбиз. Жана бул колубузду ачып дагы жок дейбиз. Мына достор, өзү көргөндөй эле бул кызыктуу жана жөнөкөй тыйын менен же шакек менен болгон фокус. Буну досторуңарга жана жакындарыңарга көргөзүп таң калтырсаңар болот. Жөнөкөй жана оңой жана кызыктуу. Анда эмесе кеттик. Мына достор, өзү көргөндөй эле биздин видео кызыктуу болду деп ойлойм. Ошондой эле биздин каналга катталып жана комментарий калтыргыла, лайк менен коңгуроonu басканды унутпагыла. Мисалы силер бир фокусту көрсөөр, ал фокустун табышмагын таппай жатсаңар, бизге комментарий калтыргыла, биз ошол фокустун табышмагын табып, ошол фокус жөнүндө биз видео чыгарабыз. Ошондой эле достор, бизден жаңы видеолор күтүңүздөр, бизден жаңы видеолор чыгат жана кызыктуу. Анда эмесе силер менен коштошобуз. Бай бай, силер менен болду Smart Китай. Пока-пока.